Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү! Эфирде кайрадан Тез кабар. Биз 30 адырга келе жатабыз. Андыктан 30 адырга келгенде биз бир нерсени сиздерге сөзсүз көрсөтүшүбүз керек. Андыктан күтүп туруңуздар, мына келип калдык. 30 адырдан, бул көчөдөн, бул трассадан өткөн адамдардын баардыгы билет. 30 адырдын кире беришинде мынандай дарбыз сыяктуу ашкабактарды сатат. Азыр ашкабактардын бааларын сиздерге билип беребиз. Андыктан биз менен болуп туруңуздар. Азыр 3 мүнөт биз менен болсоңуздар, ашкабактын бааларын билип каласыздар. Ашкабак канчадан? Салам алейкум! Кандайсың? Ыраса чоң го мыналар. А мына канча? 150 сом. Так. Мыналчы, мыналар канча? Мына 80 сомдон. Ошондо минимум канчадан баштап максимум канчага чейин болот булар? Минимум примерно төртөө, бешөө 100 сом. Төртөө, бешөө. Мына эмне деген сорт? Буяка муну манты, самса пиширген эле. Манты, самса пышырганга бул ширин, анан жумшак болот, а? Ооба. Суусу көп чыгабы? Ушулар көп чыгат. Мына эң чоңу канча? Эң чоңу көрбөйлү. Эң чоң мыналар да. Мынабу ыраса узун турбайбы? Эң чоң ашкабактар ушулар, 150 сом, а? Ушулар. Мына комуз сыяктуу фигурадагылар бар экен. Дарбызга окшошу бар экен. Мына мынаны караңыздар, мына да чоң экен. Мына канча, досум? Мынаны айтып койчу, мына канча? Чоң экен. Алар 120 сом. 120 сомдон, а? Ке, мына кичинелерин да айтып койгун, досум. Мына саргалдактар канча, кичине кичинелери? Төртөө, бешөө 100 сомдон, а? Ооба, төртөө, бешөө. Мына карагыла, бир тамак кылганга спокойно жетет. Мына бир кичине семьяга төртөө, бешөөү 100 сом. Урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, сиздер 30 адырда жол боюнда сатылып жаткан ашкабакты көрүп атасыздар. Ашкабактын баалары мына майдалары 20 сомдон баштап, чоңдору 150 сомго чейин экен. Ушул ашкабактарды алып кетсеңиздер, адашпайсыздар, мазза кылып, манты кылып жейсиздер. Кыргыз камзыр. Мына да ашкабак беле? Бул алеги лимонго окшош го. Канчадан булар? Булар 15 сомдон. 15 сомдон. Мунун ичи кандай? Мына. Ичинде эмеси бар да. А, ичи ушундай болобу? Ушундай болот. Бирок ичинде эмеси болот, бул кургап калды уже. Келип алды. Муну эмнеге көбүнчө пайдаланат? Пайда да. Полезно да. А, уругун көбүнчө чагышабы? Мунанын уругун. Мунун уругун эгип, жөн жейт. Майда чүйдө ичине көз эме. Аз экен го дегеним, канчалык деңгээлде? Жок, көп. А мынабычы, мынау козу карынга окшош шапкасы бар экен. Булар канчадан? Булар башка. 25. Бул эмне деген сорту болуп калат? 25 сомдон. Көрүнүшү башкача экен, а? 25 сом. Даамдуубу бул? Ооба. Эң жакшынасы ушул. Эң жакшысы ушулбу? Бул канчалык деңгээлде чоңоет же эң чоңу ушулар болобу? Чоң бар. Чоңдору болобу? Чоңдор болот. Мунун сортун эмне деп коет? Гринбол деп коет. Эмне дейсиз? Гринбол. Гримбл. А мына сарылардычы? Сарылар жөн эле ашкабак дейт. Жөн эле майда ашкабак да? Майда сары ашкабак деп коебуз. Майда сары ашкабак. Анан мынанын эмесин балам ошо интернеттен көрдү да. Аты ошо гринбол экен деди. Гримбл. Рахмат, эже. Базарыңызды берсин. Буюрса, биздин Тез кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү жолдон өтүп кетип атканда ушул жерден сөзсүз түрдө ашкабак сатып аласыздар. Мына. Мени тартпагыла. Бул 30 адырдагы централдык трасса: Ош — Бишкек, Ош — Өзгөн, Ош — Кара Кулжа, Ош — Жалал Абад жолу. Базарыңыздарды берсин, ашкабак ала кетиңиздер.